Кыргыз Республикасынын Жогорку Сотунда Кыргыз Республикасынын Эгемендүүлүк күнүнө карата майрамдык иш чара өткөрүлдү. Иш чарага Жогорку Соттун жана жергиликтүү соттордун судьялары жана аппарат кызматкерлери катышты. Кыргыз Республикасынын Жогорку Сотунун төрагасы Замирбек Базарбеков салтанаттуу иш чараны ачып, жалпы сот тутумун Кыргыз Республикасынын Эгемендүүлүк күнү менен куттуктады. Бул күн мекенибиздин эркиндиги үчүн күрөшкөн баатырларыбыз менен улуу даанышмандарыбыздын, жаңы коомду жараткан замандаштарыбыздын эмгеги, 2000 жылдан ашык мезгилди чапчыган тарыхыбыздын үзүрү. Эгемендигибиз эң бийик дөөлөт катары аздектелип, биримдигибиздин туусу жана түндүгүнөн күн нуру чачыраган кызыл байрагыбыз бийиктиктерде желбирей берсин. Сот тутуму эгемендүү мамлекеттин башкы максаты болгон адам укугун жана эркиндигин сактоого чоң салымын кошуп келүүдө. Сот адилеттигин ишке ашыруудагы кесиптик жетишкендиктери жана сот тутумун өнүктүрүүгө кошкон салымы үчүн бир катар судьялар жана сот тутумунун кызматкерлери Кыргыз Республикасынын Жогорку Сотунун ведомстволук сыйлыктары менен сыйланышты.